Бардык мыйзамдар элдин кызыкчылыгы үчүн иштөөсү керек. Көрсөтмөсүз жана буйруксуз аткарылганда гана өлкөдө мыйзамдуулук орнойт. Учурда бюрократиядан арылуу үчүн эки нерсеге жеңилдик киргизилди. Ал юридикалык каттоо боюнча мыйзам жана бир катар милдеттерди нотариус аркылуу чечүү. К примеру, если в госнотариусах у нас очереди, значит Мисалы, юридикалык жактарды каттоого ылайык, юр жактарды каттоо 3 күндө гана жүзөгө ашырылчу. Биз болсо ыкчам кызматтарды киргиздик. Ага ылайык 3 сааттан 6 сааттын ичинде тийиштүү документти алууга болот. Мына ушул сыяктуу бюрократияны жоюшубуз керек. Ушундайдан улам тааныш билемдик орун алып коррупцияга жол берилип келинген. Азыр болсо баары ачык айкын. Эгер шашылыш болсо, акы төлөнүүчү ыкчам кызматты колдонсо болот. Ушул сыяктуу иштер бардык тармакта жүргүзүлүш керек. Кызмат алуу сапаттуу жана тез болуш керек. Юстиция министрлиги өлкөнүн мыйзамдарынын аткарылышын жакшыртуу боюнча ишти активдүү баштады. Органдын өзүндө бул ыкма мыйзамдарды кайра жаңылоо деп аталды. Ал инвентаризацияны, аудитти жана дебюрократизацияны камтыйт. Бул үчүн юстиция министрлиги юридикалык жактарды каттоо жөнүндө жана нотариат жөнүндө мыйзамдарды күчүн жоготту деп тапкан. Нотариальные услуги по делам по наследству ведут только Мурастарды бөлүштүрүү боюнча нотариалдык кызматтар бир гана мамлекеттик нотариустарда жүзөгө ашырылып келет. Ал эми нотариустардын саны өтө деле көп эмес. Мындан улам аларда кезек көп болуп, ишти эффективдүү аткарууга мүмкүнчүлүк болбой жатат. Бул өз кезегинде коррупцияга жол берет. Бир айдын ичинде мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдүн функцияларынын реестри бекитилет. Андан кийин коррупцияга каршы күрөшүү ишкерлик кеңеши юстиция министрлиги менен биргеликте мамлекеттик органдардын функцияларын аутсорсингке бере баштайт. Коррупциянын санын кескин түрдө кыскартат. Ошону менен катар эле жарандардын убактысын, ошону менен катар эле баягы мамлекеттик кызматкерлерге борбордук өкмөткө болгон ишенимин жогорулатат. Ошого байланыштуу бул нерсени биз азыркы учурда мындай приоритеттүү багыттардын катарына коюп жигерди иштеп жатабыз. Бюрократизмди жоюу жана аутсорсингке берүү процессине бардык мамлекеттик органдар жооп бермекчи. Ал эми аны ишке ашыруу үчүн мамлекеттик органдарга юстиция министрлигине караштуу ченем жаратуу жана укук институту тарабынан консультациялык методикалык жардам көрсөтүлөт. Акнур Нурдинова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР Бишкек.